Силер бүгүндөн баштап ата эненин канатынан чыгасыңар, канаттын астынан. Аскерге барасыңар. Аскер бул жакшы нерсе. Эң биринчи кийим кийгенди үйрөнөсүңөр, курал атканды үйрөнөсүңөр, мекенди коргойсуңар. Үйдөн чыккандан кийин үйдүн кадырын билесиңер. Анан келечекте араңардан мендей болуп полковник болгондор болот. Мен ушул жерде 86-жылы аскерге кетип, 88-жылы келип, анан милицияга кирип, ошол жерде 30 жыл иштеп чыктым. Анан аскерге барганда кан болгула. Силер эл журтту коргоп атасыңар. Чын чынына келгендечи. Өзүңөр өзүңөр бекем болуп, таза жүрүп, жанагы акебиз айткандай, жакшы жүрсөңөр, жакшы ийгиликтерге жетишесиңер. Анан кийин эч убакта биздин жерибизди, немебизди башка жерге неме кылбагыла, уят кылбагыла. Бирден. Автобуска түшүп алып кетти. Мына, Мына Кара Бурай. Айыл өкмөтү. Көксай айыл өкмөтү. Биринчи көч башы. Аманбаев айыл өкмөтү. Сен каякта? Иштеп кеткен бар. Токтоп калбадым. Жакшы болду. Жерди, мекенди коргогонго баратасыңар. Азыр Айтматов району болуп калды. Айтматов районунун комиссариатынан келатабыз деп намысты бекем кармагыла. Каяктан болобуз? Айтматов райондук комиссариатынан келдик дейсиңер. Сиз кубайым, силерге ден соолук берсин, аман эсен кайра кайтып ата энеңер маңына кайра келгиле. Азыр жол жакшы жүргүлө. Элди, жерди, чек араны коргоп, аман эсен барып келгиле службага. 18ге чыгып, мекенди коргоп, биринчилерден болуп кетип атаңар. Мен биринчи кимге ыраазылыгымды айтам? Ушундай уулдарды тарбиялаган ата энеңерге рахмат, мектепке рахмат. Дайыма ден соолукта болгула, өмүрлүү болгула, мекенди коргогон мыкты жигиттерден болгула. Ден соолук тауып, аман эсен барып келе бергиле. Көп көп убакыт берсин. Барган жерден службаңар ийгиликтүү болуп, аман эсен кайра ата энеңердин маңдайынга ура ура Айтматов райондук комиссариатына кайра аман эсен келгиле. Силерге ак жол. Урмат.